Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах. Мына ушундай болгон 37 баш ургаачы токтулар, 1 жаштагы токтулар сатууга чыкты, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Эгерде мына ушул токтулар сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, жаккан болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Ош областынын Кара Суу районунун Жаңы Арык айыл өкмөтүнүн Ак Терек айылынан. Жаңы Арыкта жана чоң подъемго жабышпай солго кирип кеткениңиздерде, мына ушул Ак Терек айылынан сатылып аткан, алдыңыздарда көрүп турган мына ушул Баткенден коз кезинде алган экен эле, токтулар сатылат. Бир коро, бир ээн экен баардыгы. Кудай кааласа, эми кочкор коюп, качырып, туудуруп алсаңыздар боло турган токтулар экен. Жүндөрү өрүлөп баштаптыр, алып эле кыркып салсаңыздар да болот. Буларды алып, бир аз, 1-2 ай жайлоодо салкында кармап туруп, анан кочкор коюп, жакшы кой кылып алсаңыздар болот. Бир поколение гисар, 1 жаштагы токтулар, туугандар. Буларга коюлуп аткан баа 23 500 сомдон кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкаларды Кыргызстандын баардык аймактарына, кудай кааласа, уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Эгерде жаккан болсо, көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда экрандагы көрсөтүлгөн телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Өзүңүздөр да көрүп, байкап атсаңыздар керек, акыркы күндөрү мына козулардын баалары деле аябай эле кымбат болуп атат: 20 000, 25 000, 18 000 деп чыгып атат. Эми алардын жанына караганда булар эмне болсо да 1 жаштагы и арзан баага чыгып атат десек, менин оюмча, арзан эле. Кудай кааласа, байкап көрүңүздөр, 37 баш оптом сатылат, баалары 23 500дөн кеми болот, сүйлөшөбүз дейт. Чалып байланышып, жеринен барып көрүп алыңыздар, соодалашып, сатып алыңыздар, туугандар. Биздин каналга катталыңыздар. Эгерде сиздерде да видео боло турган болсо, биздин Умар Кейжи деген номурга жөнөтүңүздөр.